Ассаламу алейкум, туугандар! Мына силер көрүп турган бул Howo TX 460 аттын күчүндө МАН мотордуу оор типтеги тягач, туугандар. Бул оор типтеги болгондо оор жүктөр ташып жүргөн тягач да. Грузовой машина. Алды 3 литр мотор. Дөңгөлөктөрүнүн ал акыбалы круговой 80%. Алды дагы бийик да, туугандар. Көрүп атасыздарбы, алды бийик. Жана карьерлерге кирип чыкканга, өңгүл дөңгүл жерге кирип чыкканга жакшы. Муну биз азыркы учурда мына жеңил самосвал кылып жасап чыктык, городской самосвал. 11 тонна чыкты, туугандар, салмагычы. Мына рессору дагы 5 лист рессор. Бул ийрейбейт дагы, сынбайт дагы да, туугандар. Мына азыр эми сиздерге көтөрүп көргөзүп беребиз. Бул машинанын жылы 2020, оригинал пробеги 210 миң гана жүргөн. Машинаны колдон келишинче мына кузовун аябай бышык кылып жасаганга аракет кылдык. Мына алдыңкы ребраларын көргүлө. Алдыңкы ребралары. Жүрүш таманы 4 миллиметр болду, туугандар. Капталы 3 миллиметр болду. Бул машина азыркы учурда даптаяр, туугандар. Кыргызстанга ушул машинаны 23 миң долларга без растаможки чыгарып беребиз. Кызыккандар байланышка түшүрө бериңиздер. Машинаны 15 күндө Кыргызстанга жеткизип беребиз.